Ассаламу алейкум, мекендештер! Бүгүн 4-апрель. Мындай болгон, магазинге аппаратура жүктөп кетип атам. Артыман мындай түтүн чыгат, карасам, баллон жарылып калыптыр. Жүк негизи жеңил эле. Жолдун боюнда токтодум, азыр эми алмаштырыш керек. Буларым жакшы эле, калгандары. Машиналардын баардыгы аварийканы коюп, мен бул баллонду алмаштырайын, запаскам бар. Токтогонго чейин машинанын баллондору күйүп кетти да. Ошондой, достор. Азыр алмаштырайлы. Знакты алдым. Бул жерге знак койгондо 5 метр, 5 метрден кылып 3 знак коюлат. 3 знак коюлат. Знактар жапжаңы боюнча экен. Знактар коюлу элек. Азыр ал жака коюшум керек. Знактарды койдум. Аралыгын алыс алыс коюш керек. Бул хайвей, трасса. Машиналар аябай катуу келет. Мен могу жерде туруп баллон алмаштырам. Ошон үчүн ушундай запаска бар, домкрат бар, азыр алардын баарын алайын эми. Ушундай 1000 менен өтүп атышат. Ал жакта опа мындай бар да, билесиңер. Алчу оокаттардын баарын алдым. Ал жака набор ключтөрүмү, домкраттарды алдым. Азыр алмаштырайын деп астына коюп, мындай койсо көтөрдүм. Болушунча до конца көтөрдүм. Азыр баллонду чыгарып салып көрөйүн, болбосо дагы көтөрөм. Мына жерде мындай бар. Серик, а? Чоңду. Жол. Баягы будырактарды билесиңерби, мына жолдун жекесинде тыр дегендер ушундай мындай ямочкалар, жолдун жекесинде ямочкалар. Баллонду чыгардым. Дөңгөлөктөн ал жака коюп койдум. Азыр эми барып запасканы чыгарайлы. Запаска билесиңерби, мына жерден бошотойлу. Запасканы чечтим. Запасканы чечип салсам батпай койду. Дагы көтөрүш керек болду. Астына мындай козел койдум. Азыр кайра башынан көтөрөм. Муну көтөрүп турдум дагы, азыр муну чыгардым. Азыр башынан кайра көтөрүп салабыз буюрса. Ушундай. Мынага салдым, достор. Баллонду салып. Кашайып мунун астынан тормоз да үзүлүп калыптыр да, проводчу. Аны да уладым азыр. Эми домкратты түшүрсөк, домкратты түшүрүп, аварийкаларды жыйнасак кетебиз буюрса. Ушундай. Өлө шамал болот жолдочу. Запасканы алып келдим эми. Мына жерге коюп, үстүнө чатырды коюп, катырып байлашыбыз керек. Ушундай кылабыз, достор эми. Мындай. Зыңкыйды байлап койдум кайра ордундагы. Машиналар ушундай спейт кылбай калгандары, бер жак менен өтөт, спейт кылгандардын баардыгы бир линия таштап нары койчу. Ключтөрдү, ачыштарды баягы салып атам. Знактарды чогултайлы. Жакшы. Эми экинчи запаска жарылып калып эле, запаска алып алышыбыз керек болот. Экен знактарды чогултайын. Машиналар наракка өтүшөт да, ушунда мындай эко келип калса эле, анан айласыздан өтпөсө наракка өтүп кетишет да, бир линияны таштап. Ошол жактары жакшы, түзүп кетейин дебей. Кээде гана ушундай учурлар болуп калат. Аралыктарын 5 метр, 6 метрден кылып алыска койдум. Правила боюнча ушундай алыс алыска койсун. Трассада жакшы запаска бар, жок болсо сервис чакырасың, сервис чакырганын өзү талам пул, анан келип баллон коюп берген дагы болуп отуруп оңор эмес болот да. Мынакей знактарды да салдык, ачыштардын баардыгын салдым, бир сыйра карадым, баардыгы жакшы. Тентти байладык, буюрса, ящикти жаптым, үстүгө знакты могу жерге койдум, баары жакшы. Эми акырын жолго чыгайлы, бисмилла деп. Ошондой, достор. Ой, эшик жабылбай калды, арка эшикти жабайлы эми. Азыр бул жака домкраттарды салдым эле да, болду, буюрса, кеттик эми, иншалла. Ушундай жолдо ар кандай кыш болуп калышы мүмкүн, жаз болуп калышы мүмкүн, ушундай түнү болуп калышы мүмкүн. Кайсы маалда баллон жарылышын айтпайт да, билесиңер го. Кеттик эми, бисмиллахи рахмани рахим деп жолго чыгайлы. Жолдо келе эле монда пробка башталып кетти, күтүүсүз жерден эле пробка башталып кетти да, алдыда авария бар окшойт. Азыр жолдун оң жак бетинде обочина бош турбайбы, ушул обочина менен бир эвакуатор кетти да, аварийный машина, жүктөп кетчү машина бар го, ошол мигалкасын жагып алып, миңге коюп өтүп кетти да. Биз болсо мынтип эки катарды ээлеп алыптыр трактор. Биз трассада өзү көбүнчөсү трактор эле жүрөт да, майда машиналар аз эле кетип баратабыз. Азыр эмне болгонун көрөбүз го чогуу, буюрса. А мында бирөөсү аварийка жаап турат, буга эмне болду экен, ичи ооруп кеттиби, бузулуп калдыбы, эмне болду, что-то көрүнбөйт. Километровый пробка болуп кетти го буягы. Ал жерге бир трактор токтоп калыптыр го, жолдун оң жак бетине. Көрөйүнчү эмне болгонун. Бул жай эле токтоду экен же эме болду? Жолдо трактор аябай катуу жүрөт да, жөн эле миң менен жүрүшөт да. Линияга өтүп алат окшойбуз. Сол жактагы линияга өтпөсөк, бияктагылар өтүп атат чоточу. Ал жерде бирөө жан баштап калыптыр. Азыр көрөбүз го. Полицейскийлер келиптир. Жаңы оң жак менен тарта турган эвакуаторлор, жүктөй турган эвакуатор ушундай эле өтүп кеткен. Мына жерде ДТП бар окшойт. 3 машина. Кудай сакта. Авария бар экен жолдо. Жантан бери пробка болуп аткан да. Мына бечаранын стобу да меникине окшоп күйбөй калыптыр. Точка эле жанат го. Алдында трактын бир жак поворотнигинин точкасы эле жанат го жөн эле. Мына да көргөн жокмун. Точка жанат, точка. Поворотникте базар жок экен бирок. Эмне болуп? Бу эко бири-бирин кысып биргенде качып, анан обочина качып кеткен окшойт да. Себебинде мынау неме турат? Эле мына бензовозбу, молоковозбу. Мынау жаңы эле өтүп кеткен. Кысыптыр да мынау. Кысып бияка чыгарып өттүр да. Бүт эле жаш балдар го, бүт эле жаш балдар, Жаш балдар эмне кылып жүрөт? Кетти, Кудай буюрса. Жандан бери пробка болуп атты, эми пробкадан чыктык. Мына полицейский аркасынан кууп келатат го деп. Аркасынан. Жок. Сопровождение турбайбы? Ачар убакыт дагы болуп калды, ооз ачар убакыт болуп калды. Азыр мына жерге кирип, бул rest area, жанагы дем алуучу жай, машиналардын парковкалары бар. Ошол жерге токтоп, бир аз чыз быз кылып туруп, оозду ачып алайлы, шам намазын окуп алып туруп, андан кийин кайра жолду улайбыз. Аз эле калды, буюрса, жакын. Мына, парковкага киребиз азыр, буюрса. Машинаны коюп, андан кийин үч жумурткага эки тукумду кошуп туруп, аралаштырып кууруп берсек, сонун болот. Үч жумуртка, эки тукум. Тукумдун өзүн жесең, көңүлүңө тийип калат тез элечи. Эки жумуртка кошуп берсең, аябай ширин болот. Мынакей, буюрса, азыр үч жумуртка, эки тукумду кошуп туруп бышырабыз. Нары бери оозду ачабыз, намазды окуйбуз, жөнөйбүз, буюрса. Мынакей, көгүлтүр от күйүп атат. Ушундай, достор, келгиле, чогуу ооз ачабыз. Ооз ачаар да болуп калды. Погода аябай сонун экен, күн жылуу, күн могу жака батат, кыбыла мына жакта болуп калат экен. Ушундай экен, эмнегедир ушундай көргөзүп атат. Мына, мен алып кетип аткан бул болсо кондиционер жана торговый центрге алып барып коем. Ошондойго алып кетип атам да. Мындай кондиционерлер, кондиционер ушундай экен да. Кыскасы, беш штук ушундай. Окей, бисмиллахи рахмани рахим деп жөнөйлү кайра. Курсак тойгоздук, намазды окудук. Күн да кечтеди, бир аз эс алдык. Эми жөнөйлү эми, кудай буюрса, иншалла. Бул мына лотбукта бул убакыт. Мен дагы бир саат убактым бар, бир саат жүрсөм болот. Бир саат убактым бар. Ага чейин жаман баягы пашалар көп экен, чымын чиркейлерчи жолдочу. Лобовой бир паста баягындай болуп калды. Ушундай, достор. Мынакей, Валмартка да келдик, кудай буюрса. Түшүрө турган жагына келип токтойлу эми, эртең менен түшүрөбүз, кудай буюрса. Эки Форд Мустанг коюп коюштур го могу жерге. Бири ак, бири кара. Мына жакта мага окшогондор турат. Ошол жака барып токтотоюн. Эртең менен ачылышына беребиз, кудай буюрса. Мына пикап трак турат го. Чекарага токтоп тура берсекпи? Мынау мени мына жака токтотуп, азыр эле түшүрүп алат окшойт. Кол булгап атпайбы мынабычы мага? Азыр эле түшүрүп алат окшойт бул азырчы. Кол булгап атат да. Мен ал жерге токтоп коеюн дегенде чекке келечи. Азыр, бисмилла, жакшы болду. Азыр тапшырып койсок, вообще тема болот го, кудай буюрса. Өткөндө да түнкү саат 1:30да тапшырып койгом. Азыр кээде успеть этип түшүрүп калайын, бүгүн берип калайын деп шашылып келсең, албай коет. Анан эми бүгүн мына жерге токтоп жатып алып, эртең менен берем десем, өзү азыр эле түшүрүп алам деп колу булгап чакырып калды. Жакшы болду бизге дагы. Азыр киребиз магазинден, майда иштерин алабыз. Эртеңкиге түшүрүп коюп дайын турабыз, эртең жүк алганы. Ошондой, достор. Ар дайым эле ушундай болуп турса, амирлерге инсап берип эле алып келген боюнча түшүрүп эле тез алып турса, газ менен жүрөт экен мына карас. Артында газ болгон кадимки илгерки советский Mitsubishi экен. Сразу обзор кылып калайын мунусун дагы. Мыналар чечением, калгандарына көп сүйлөбөй. Давай, туугандар, тынч болула, аман болула, ийгилик болсун. Рахмат көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн. Мен азыр Индианадамын, Арканзастан келдим.